Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз Жалал Абад шаарыны машина базарында турабыз. Бүгүн число 17 март. Машинанын ценаларын көрсөтүп силерге. Силерден катталып койгула каналга и лайк басып кеткиле видеого. Бисмилля рахмани рахим. Мына БМВден баштайлык. Ака, сатылабы машинаңыз? Канча деп атасыз акчасын? Жылы кандай, ака, айтып кетсеңиз номеримен. А, 89-жылкы, э? Акчасы кандай деп атасыз? 330 миң. 330 000 сом. Номериңизди айтып кетиң, ака. 507. 507. 07. 07. 99. 99. 07. 07. BMW пятерка, объему канча, ака, бунун? Эки объемда 330 000 сом сурап атат акам. Аябай жакшы состоянияда экен. Урматтуу мекендаштар, ушул номерге катталып, сурап сүйлөшсөңөр болот экен. Мына, урматтуу мекендаштар, мынандай Mazda шестерка бар экен, базарга чыгып калыптыр бүгүн. Мокрый асфальт цветинде. Так, описаниясын көрсөтүп өтүп кетейин. Мына 2011-жылкы, эки объем экен, 10 900 доллар сурап атат экен. Номерлерин пауза кылып көрүп алсаңар болот. Mazda алтынчы модели. Ассаламу алейкум, мекендаштар! Мынандай Мерседес да Миллениум, Жалал Абадский номер. Бул анчадан бери жүрөт Жалал Абадта, мен көргөм. Эки компрессор, эки Миллениум, 2001-жылкы машина экен. Акчасын канча деп атасыз, брат? Буга 6,5 суралып атабыз акчабыз. Серебристый цветте мындай авангард комплектациясы. Мына, мекендаштар, мындай Фит чыгып калыптыр, 2003, объем 1,5, состояниясы аябай таза экен. Билбейм, карап минилген машина, дискалары менен. Мокрый асфальт цветинде, серый десем болот, мокрый асфальт окшош. Аябай таза машина экен, урматтуу мекендаштар, көрсөңөр болот. Катализатору чечилбеген экен. Автозавод бар, туманка пульт менен. Туманка. Гүргүр кнопка менен алмашат. Гүрүлөйт, бир простой болот. Муну акчасын канча деп атасыз, брат? 690 000 кеми бар. 690 000 кеми бар. Номериңизди калтырып кетиң. 0777 15 15 10. 0777 15 15 10 номерге катталсаңар болот экен. Ака менен сүйлөшүп, бир жерде көрүп, машинаны сатып алсаңар болот. Рахмат, аке. Урматтуу мекендаштар, бизге мындай X5 2007-жылкы, 4,8 объем менен базарга чыгып калыптыр бүгүн. Мына акам буну жуубай эле какана салып чыгыптыр. Жакшы состоянияда экен машина. Салонун көрсөңүз болот, урматтуу мекендаштар. 4,8 объем экен бунун объему. Комплектациясы аябай полный комплектация, фарш. 2007-жылкы BMW X5. Урматтуу мекендаштар, акчасын билели, канча деп эле атканын. Номери пауза кылып көрүп, чалып сүйлөсөңөр болот. 12 000 доллар дейлип атат экен машина, 12 000 кеми бар экен. Урматтуу мекендаштар, мындай Toyota Avensis, мокрый асфальт цветинде, 2004-жылкы машина, 1,8 объем менен. Номерин пауза кылып көрүп алсаңар болот. 600 000 деп атат акчасын. Мындай цветте экен. Аябай таза, жакшы каралган машина экен. 600 000, урматтуу мекендаштар. 600 000 сом кеми бар экен. Номерлерин пауза кылып көрүп, чалып сүйлөшүп алсаңар болот. Урматтуу мекендаштар, көк цветинде универсал Avensis Toyota. Аябай таза экен бул дагы. Салон кожаный, полный комплектация экен. Мына приборный панелин көрсөңөр болот. Полный кожа. Көк цветинде универсал Toyota Avensis. Так, акчасы менен номерин тартып кетебиз. Мунун акчасы канча деп атасыз, ака? 8. 8000 сом. 8000 доллар, ооба, 8000 доллар. Азыр мындай аябай тынык состоянияда экен. Урматтуу мекендештер, номерин пауза кылып, чалып сүйлөшсөңөр болот. Мына, урматтуу туугандар, Гольф 4 машинасы, автоунаасы, 1.4 объем, 2002-жылкы. Состояниясы аябай жакшы экен, тынык экен машина. Мындай жакшы комплектацияда. Акчасын канча деп атасыз, ака, муну? 270 000. 270 000, кеми бар, а? Кеми бар. Номериңизди айтып кетиң ушу. 220 менен 12 74 76. 12 74 76 номерге чалып сүйлөшсөңөр болот, урматтуу туугандар. Мына автоунаа аябай жакшы состоянияда экен. Биз шум менен бул видеону бүтүрелик. Каналга катталбагандар катталып койгула, лайк басып койгула, каналыбыздын развитиясына жардам кылып коесуңар. Рахмат, урматтуу мекендештер.